стресс адамдын эмоционалдык тынчтыгынын жана тең салмагынын бузулушу. Башкача айтканда, жагымсыз кырдаалдын таасиринен улам организмде пайда болгон катуу нервдик чыңалуу. Стресс болгон учурда организмде бир топ өзгөрүүлөр болот. Негизинен кан айлануу бузулгандыктан жүрөктүн иштөөсүнө да таасир берет. Ички организмден жашы улгайып калган жарандар болсо боорго күч келтирет. Эгер стресс узакка созулуп кетсе, анда нерв системасынын чыңалуусунан улам адамда шакый, бел оорутуу, кан диабети жана жыныстык жактан шалдык келип чыгат. Буга кан басымдын көтөрүлүүсү кошулат. Ал эми ашказанда туз кислотасы көбүрөөк бөлүнүп чыгып, ашказан жарасына кептелүү коркунучун жаратат. Адамдын ДНК-сында теломер аттуу зат бар. Булар генетикалык туруктуулукту жана хромосомдорду сактоого жооп беришет. Жаш өйдөлгөн сайын теломерлер азайып отурат. Ал эми катуу же улам кайталанган стресс теломерлердин санын кескин кыскартып, адам бир топ жашка улгая түшкөндөй көрүнүп калат. Стресс иммунитетке да зыянын тийгизет. Эгерде кош бойлуу аял кабыла турган болсо, бул эң коркунучтуу жагдай. Мисалы, мынабы эми ар бир адамзаттын бүттөн төрөлгөнү башка да эми. Колдорунда, мүчөлөрүндө, бармактарында өзгөрүштөр болуп калышы мүмкүн. Мындай кемтик деп коебуз кыргызча. Ошо кемтиктер болуп калышы мүмкүн. Бир бармагы жок болуп төрөлүп калышы мүмкүн. Мындай акыл эси арта калып калышы мүмкүн. Ошон үчүн кош бойлуу аялдар көп депрессияга түшпөй, өзүнө жакшы алып жүрүш керек. Стресске көп кабылуунун бирден бир себеби психологиялык билимдин жетишсиздиги. Анткени ар түрдүү маалыматтардын керектүүсүн гана алып, керексизин эсибизден чыгарып кое албайбыз. Анан дагы өткөн иштерге өкүнүп жатсаңыз, бул сиздин ден соолугуңузга гана зыян. Эгер ушундай жагдай жаралып жатса, өзүңүзгө көп убакыт бөлүңүз. Суунун бойлоруна барып отуруу, мисалы азыр бизде билесиңер, шаардын так ортосунда аябай чоң ак бурабыз бар. Мына ушул ак буранын боюна барып отуруп, ошо ички дүйнөсүндө болуп жаткан нерсенин баардыгын ошо сууга айтса, сууну баарыбызга эле белгилүү жандуу нерсе, суу баардык нерсени баягы өзүнө тартып алат. Аялдар стресске кабылганда көпчүлүгү ыйлашат. Бул нерсе абдан туура. Анткени организмде жыйналган терс энергиялар жаш аркылуу чыгып кетет. Ал эми эркектердин 45% кабылат. Мындай учурда ичкиликке берилип кеткендер да бар. Бирок бул нерсе эч качан стресстен алып чыкпайт. Анан эгерде биз стрессти убактысында баягы алдын албасак, ал акырындык менен депрессияга өтүп кетет. Анан депрессия бул өтө эле оор формасы. Депрессияга түшкөндөн кийин адам өз алдынча көпчүлүгү депрессиядан чыга албай калат да. Ошон үчүн алар сөзсүз түрдө адистерге кайрылыш керек. Адистердин атайын өзүнүн программалары бар, пландары бар, реабилитация деген бар, медитация деген бар, ар түрдүү терапиялар бар. Мына ошолорду колдонуу менен ошол депрессиядан чыгарышат да. Эгерде стресске кабылсаңыз, жогоруда айтылган кеңештерди колдонуңуз. Андан жыйынтык болбосо, сөзсүз түрдө адистерге кайрылуу кажет. Сымбат Абдакимова, Эмилбек Каныбеков, Элимбек Эмилбек уулу, Таңнуроо программасы.